Ассаламу алейкум, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич. Мен Дядькин Николай Николаевич, Бишкек уроженецимин. Ушул жерде төрөлүп чоңойдум, өзгө мамлекетке чыккан эмесмин. Орто балда жашайм, нанымды адал жол менен табып жейм. Үй бүлө, бала чакам бар, жаман привычкам жок. СТОдо машинада оңдойм. Бир проблемам бар: илгертен паспорт алган эмесмин, даже баламга метрика албай жатам, аял менен ЗАГСта от албай жатам. Сизден суранычым бар, жардам кылыңыз. Бир Максим деген жаранга паспорт бергениңизди мен көрдүм. Сураныч, мага дагы бериңиз. Менин номери 0755 20 60 18. Аллах ыраазы болсун сизден, байке.